Назарыңызда Евро Биримдиктин Санарип инсан подкасты. Кутман күнүңүздөр менен, урматтуу угармандар! Ободо кайрадан «Санарип инсан» подкасты, анын алып баруучусу мен, Сапаргүл Абдинабиева, жана кесиптешим Ажыбек Нурланов. Бүгүн бизде өзгөчө коногубуз бар, блогер Роза Рысбек. Саламатсызбы? Саламатсызбы, чакырганыңыздар үчүн чоң рахмат. Роза, сизди биз Инстаграм аркылуу таанып, ал жактан ушул кыргыздын чыган залкарларынын, жазуучуларынын учкул сөздөрүн, айтып кеткен сөз ыргактарын ошол жака видео, кыскача видео кылып, абдан жаштар арасында популярдуу болуп жүрөсүз. Ушул идея каяктан келди эле? Анткени азыркы учурда, китеп бетин ачпай калган муун келаткан учурда, бул абдан актуалдуу болуп жаткан учур да. Негизи башында ошондой учкул сөздөрдү интернетке үнүм менен жаздырып жүктөй баштагам. Анан поэзия окучумун. Башында учкул сөздөрдү эмес, ошол эми учкул сөздөр десем деле болот, аларды деле, поэзия ырларын көбүрөөк окуп жүктөчүмүн. Анан кийинчерээк бир Чыңгыз Айтматов менен Бүбүсара Бишеналиеванын видеосун жасап, эмнегедир бир акын досум бар, ошонун ыры ошол залкар жазуучу менен Бүбүсара эжекебиздин ортосунда болгон сүйүүсүнө арналгандай сезилгенсип, анан мен ошол бир видеону жасап көрдүм. Ал видеону жасасам, менин аудиторияма бат тарап, анан мындайча айтканда, жылуулук менен кабыл алынды десем болот. Анан аны билгенде эми баары бир карап салмакташтырасың дегендей, мен аудиторияга азыр ушул керек болуп жаткан турбайбы. Биздин кыргыз кинолорубуздун, мындайча айтканда, интернеттен, башка чет өлкөлөрдө эдит деп коет, ошол өзүлөрүнүн киносун башка адамдарга таратыш үчүн ошондой кичинекей эдиттерди жасап, анан интернетке жүктөшөт да. Анан эмнеге биздин дагы маданиятыбызды, биздин илгерки, илгерки эмес, жакынкы эле десем болот, кинолорубуздун ошондой кылып эдит жасап, жакшынакай кылып, анын жанына дагы ошондой поэзия окуп, ошондой кылып маданиятыбызды биздин жаштарга мода кылууга, таратууга болбойт деп, анан жасап көргөм. Жасап көрсөм, чындыгында мен ойлогондой эле жакшы жылуулук менен кабыл алынып, көп көрүүчү топтой баштады. Анан кийинчерээк жанакы учкул кичинекей сөздөрдү ойлондум, кандай кылып эдит жасасам болот деп. Анан Тик Токтон кетип баратсам, бир учкул сөз айтылган, бир ошондой бир атай формат менен чыгып калды. Анан мен дагы ушундай кылып көрсөмбү, кандай кылып көрсөм болот экен деп. Ал убакта жанымда компьютер жок болчу, анан телефондон эле алып, ошондой стилди десем болот, бир эки үч видео жасагандан кийин ал стиль келди, жанакындай тоголок неме чыгып, ошентипчи, ошондой кылып, анан аркасынан жанакындай музыканын биттери менен арка аркасынан кеткен видеолорду, ошондой кинодогу эң мыкты таттуу жерлерин алып туруп, коюп туруп, анан ошол сөзгө ылайыкташтырып туруп, анан коюп көрдүм. Анан ошол поэзия окугандан да көбүрөөк кирип кетти десем болот. Ошол, анан ошентип ошол стилге келдим, ошол видеолорго, азыркы кылып жаткан нерселериме. Азыр сизди көрүп эле мен «Кызыл алманы» эстеп атам. Анткени деген биздин, балким, көрүүчүлөр сиздин Инстаграмда көрбөгөндөр да болушу мүмкүн. Ошон үчүн бир кыскача өзүңүздүн эмгегиңиз, балким, учкул сөздөрүңүз тууралуу бөлүшүп кетпейсизби? Андан соң биз кененирээк уланталык. Макул. Азыр биринчи санда эң эле популярдуу кылган бир учкул сөздү айтып кетейин. Бул Элмирбек Иманалиевдин сүйүүгө болгон көз карашыбы, билбейм, албетте, ал адам менен сүйлөшүп көргөн эмеспиз, бирок ушул эмнегедир адамдарга аябай жакты десем болот. Тийбегиле, сүйүүгө тийбегиле, колуңардан келбейби, сүйбөгүлө. Тийбегиле, сүйүүгө тийбегиле, колуңардан келбейби, сүйбөгүлө. Сонун. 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 Биздин угармандар аябай ойгонуп, ушу анан эми сизди таанып баштады болуш керек деп ойлойм, анткени бул сиздин баягы визитный карточкаңыз сыяктуу Бренд деп айтсам болуп болот да. калды. Баарыбыз муну, негизи баардыгы уккан деп айта алсак болот, кыргызстандыктын баардыгы угуп, мындай ушул менен сыймыктанат деп айтсак болот да. Мындан сырткары дагы биз «Санарип инсан» долбоорунда иштешип, башка дүйнөлүк эл аралык материалдарды, санариптик материалдарды кыргыз тилине которуу процессинде иштешип жүрөбүз. Анан бул процесстерди кыргызчага, кыргызча тилинде которуп берип, анан чагылдыруу канчалык маанилүү деп ойлойсуз? Албетте, бул эң эле чоң мааниге анткени деген азыр баардыгы интернеттен окушат, интернеттен көрүшөт, маалыматтын баарын интернеттен издейт. Азыркы убакта көп маалымат чындыгында Кыргызстан үчүн орус тилинде болуп жатат. Анан албетте, эгер баары эле орус тилинде болсо, маалыматтын баары орус тилинде болсо, биздин жаштар деле орус тилинде сүйлөшөт да, анткени кыргыз тилинде маалымат жок турбайбы деген шылтоо пайда болот. Сиздердин ошол долбоор чындыгында эң эле маанилүү. Бул деген өсүп келаткан жаштарга, өсүп келаткан эмес, азыркы биздин орусча билбеген балким адамдар бар, ошол адамдарга кандайдыр бир жашоосуна сиздер, мисалы үчүн, окутканга, мисалы үчүн, керектүү куралдарды үйрөтүп жатпайсыздарбы ошол проекттер менен. Андыктан жашоосуна чоң курал, жашоосун өзгөрткөнгө курал берип, аны дагы жашоону жакшыртканга, деги эле Кыргызстанды жакшыртканга курал берип жатасыздар деп ойлойм. Роза, айтсаңыз, жана бир видеону жасап көрүп, ал иштеп, анан аябай популярдуу болуп кетти депчи. Анан ошону жасаганда сизге минималдык кайсы техникалар керек болду эле? Анткени бизде деген айылда санариптешкиле, контент жасагыла, ушул нерселерди жасагыла десе эле, менде камера жок, менде студия жок, менде монтаждаган аппарат жок деген сыяктуу шылтоолор бар да. Анан менимче, сиз өзүңүздүн видеолоруңузду минималдык эле аппараттар менен жасап жүрөсүз. Ошолор жөнүндө бөлүшсөңүз. Чындыгында менин азыркы чыгармачылыгыма көп деле нерсенин кереги жок. Бул телефон, андан башка эч нерсенин кереги жок деп деле айтсам болот. Диктофон, жөнөкөй эле ичиндеги программа, атайын ошо видео монтаждоочу диктофонго жаздырам. Атайын эффекттерди болот, ошол программанын ичинде эффекттерди коем. Ошол видео монтаждаган программа менен ошол видеолорду алып, монтаждап, жүктөй берем телефон менен эле. Ал эми кандай санариптик көндүмдөр керек? Эгер сиз техника жагынан айтып бердиңиз, мисалы, ошол монтаждаганды билиш керекпи, анан жүктөгөндү же болбосо баягы Android телефондо Android операциондук системасын колдонуп билүү маселелерин. Мен азыр iOS системасы менен колдоном. Android системасы менен мындан да оңоюраак да негизи, анткени iOS системасында музыканы Телеграмдан көчүрүп, анан программага көчүрүш керек деген нерселер бар. Аларды интернеттен бат эле оңой үйрөнүп алса болот. Ошол видео монтаждаганды билүү керек. Эгер меникиндей эме контент жасагыңыздар келсе, анда албетте үнүңүздү, дикцияңызды өнүктүрүшүңүздөр керек. Эң башкысы бул өзүңдүн ичиңдеги каалоо. Каалоо жок болсо, эч нерсе жаралбайт. Жакында эле биздин кесиптешибиз манасчылар менен сүйлөшүп калыптыр. Ал манасчылар эми Манасты санариптештирели деп атыптыр, башкача айтканда, ТикТок аркылуу, Инстаграм аркылуу жаштарга үйрөтөлүк депчи. Анан Розанын бул багытта иштеген иши алда канча эрте жана ушу поэзияга үндөгөн болуп атпайбы. Роза, айтсаңыз, ушул сиз видео материалдарды жасап жатып, өзүнчө бир чыгармачылыкка убакыт бөлсөңүз керек, китептерди окуп, алар менен мындай көбүрөөк, деталдуураак таанышып, балким буга жоопкерчиликтүү мамиле кыласыз деп ойлойм да. Чындыгында мен башында баштап жатканда кыргыз маданиятына толук кирише элек болчумун. Кээ бир, мисалы үчүн, чыгармаларды окуй элек болчумун десем болот. Бирок өзүм ошол нерсени элге жайылтып аткан себептен азыркы убакта ошолорду карап, алар менен таанышып, чыгармачылык менен таанышып, акындардын өзүнүн биографиясы менен деп коет эмеспи, ошо биографиясы менен таанышып аткан убагым десем болот. Анан ушул кыргыз поэзиясын, биздин залкарлардын учкул сөздөрүн бөлүшүүдө жаштар кандай кабыл алат деп ойлойсуз? Балким, алардын, балким, китеп окуганы көбүрөөк убакыт бөлүшү мүмкүнбү же ушундай видеолор аркылуу азыркы замандаштырганы мезгил келдиби? Баардыгы ушундай замандашышы керекпи, санариптешиши керекпи? Менин оюмча, азыркы көп жаштар чындыгында эми, албетте, китеп окугандар дагы аз эмес, бирок көбүнчөсү ошол санариптешкен материалдарды карап, ошолор менен үйрөнүп, ошолорду окуп, көбүнчөсү маалыматты санариптешкен форматта. Форматта кабыл алышат да. Менин оюмча, санариптештириш керек, эмнеге болбойт дегендей. Китеп дагы керек. Мисалы үчүн, китеп радио жаралгандан кийин же болбосо телевизор жаралгандан кийин жок болуп кеткен жок же интернет жаралгандан кийин радио жок болуп кеткен жок дегендей. Эми акырындык менен баары санариптештириш керек сөзсүз. Бул жактан кесиптешим, суроо берген, жооп бердиңиз. Баягы поэзияны окуп турам, китептерди окуйм, баягы бул жакта баягы толук түрдө мындай карап атам деп. Анан ошол эле учурда санариптик көндүмдөрүңүздү дагы жогорулуп жатсаңыз керек. Анан кайсыларын мындай, кандай кылып жогорулуп өздөштүрүп жатасыз санариптик көндүмдөрүңүз? Мисалы, атайын монтаждаганды үйрөнөсүзбү? Программалар, графикалык дизайн? Графикалык дизайн. Негизи аларды көбүнчөсү интернеттен үйрөнөм, анткени китептен үйрөнгөнгө караганда, мисалы үчүн, практика деп коет эмеспи, көргөзүп үйрөнгөн, айрыкча монтаждоону интернеттен, Ютубтан үйрөнгөн алда канча ыңгайлуураак жана оңоюраак. Ошондо практика жүзүндө окуп, көрүп, көрүп үйрөнөм. Жакшы. Анан азыр Ютубта аудио китептер дагы абдан мындай, кандай десем, тренд болуп атпайбы. Көпчүлүк өлкөлөрдө ошол китептерди окуганга караганда элдер угуп эле атышат да. Бул багытта бизде салыштырмалуу абдан эле конкуренция аз да. Анан бул багытта ойлонуп көрдүңүзбү, балким, иштөөнү же иш алып барууну? Ооба, албетте, азырынча башка тармакта иштеп жүрөм. Анан убактым болсо эле сөзсүз аудио китептерди, бул эки, орусча айтканда, убивает одним пулем двух зайцев дегендей. Биринчиден, өзүмдүн дикциямды жакшыртам, экинчиден, ошо китепти окуйм, үчүнчүдөн, үч пуля болуп кетет экен, үчүнчүдөн, тиги, ой, үч коён болуп кетет экен, үчүнчүдөн, адамдарга дагы, мисалы үчүн, ошо аудио китептерди сунуштап, убактысын үнөмдөгөнгө жардам берет болмокмун, эгер баштасам. Эми келечектеги, балким, масштабтуураак багыттарыңыз жөнүндө айтып бересиз, пландарыңыз жөнүндө. Анан санариптешкен Кыргызстанды кандайча элестетесиз? Анын ичинде өзүңүз, биз, ага кандай жардам бере алат жөнөкөй жарандар? Келечекте өзүмдүн пландарымды айтсам, биринчиден, бул поэзияны, кыргыз поэзиясын дагы да жаңы тепкичке чыгарып, дагы да жаңы көз караш менен каратып, өзүм дагы ошо поэзияны кандай жаңы тармак менен, жаңы санариптик кылып жаратса болот деген ойлор менен жүрөм. Ошону дагы да ошо алдыңкы тепкичке чыгарайын деген максаттарым бар. Анан, албетте, негизи ошо Кыргызстанда эле эмес, Кыргызстандын ичинде эмес, Кыргызстандын маданиятын дагы чет өлкөгө кандай экспорт кылса болот деген суроолор келип атат. Бул суроолор баарыбызды эле азыр ойлондуруп жүрсө керек. Биринчиден, дагы санариптешиш үчүн ар бир жарандын, ар бир адамдын Кыргызстандагы маанилүү десек болот, анткени азыр ар бир адамда уюлдук телефон бар. Аны менен контент жасап, көбүрөөк кыргызча контент эле жасап эмес, көбүрөөк кыргызча контент жасаса, анда биринчиден тилибиз өнүгөт, маданиятыбызды өзүбүз окуп, өзүбүз билип, биз кимбиз, каяктанбыз деген суроолорго көбүрөөк жооптор пайда болот деген ойдомун. Анан бул ушул суроону дагы бир улантып, жакшы айтып кетип калды. Биздин долбоорубуздун, анан подкастыбыздын аты «Санарип инсан». Анан Кыргызстандагы санарип инсандарды сиз кандай элестетесиз? Алар менен, мисалы, бар болсо, аны кандай көз карашта мындай кабыл аласыз? Биринчиден, бул, албетте, интернетти колдоно билген адам. Экинчиден, санарип инсан бул өзүнүн куралдарын, өзүнүн оюн болобу, бизнесин болобу, ошол чоң курал болуп саналат да негизи санарип. Технологияларды билүүчү ошондой жаран деп элестетем. Өзүнүн интернетте кандай мүмкүнчүлүктөрү бар, көбүрөөк аудитория кармаганга өзүн билген, ошол кандай аудиторияны кармаш керек, ошол интернеттеги куралдарды билген, өзүнүн бизнесин же болбосо творчество чыгармачылыгын жайылта тура алган адам деп элестетем. Абдан жакшы. Анда биз берүүбүздү жыйынтыктайлы э. Бүгүн бизде конокто блогер жана дагы диктор Роза Рысбек кызы болду. Сизди биздин эфирден көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз жана бул багыттагы ишиңизге чоң ийгиликтерди каалайбыз. «Санарип инсан» берүүсү менен кайрадан сиздер менен жолукканча аман туруңуздар.